Морошова Бактыгүл. Мен Казак Момункулов атындагы Таш-Тобо орто мектебинде кыргыз тили адабияты мугалими болуп иштеймин. Азыркы учурда ушул ОРТ боюнча даярдыктарга абдан биринчи жолу катышып атамын. Ошол катышуу абдан мага сонун, жакшы таасирдер берип атат. Көп өзүбүздүн билгендерибиз, билбегендерибиз да көп болгондуктан, көп пайда алып келип атат деп ойлойм. Жана ошондой эле бул биздин билген билимибиз окуучуларга дагы абдан жетиштүү болот деп ойлойм да. Ошондой эле биздин ушул уюштуруп жаткан Бактыбек Каныбековичке терең ыраазычылык билдиребиз. Ал ушундай бизге сөз берип, мындай уюштуруп, билим жактан жогорутабыз деген сөзү болгон, бирок ушул сөзүнө туруп, ушундай жакшы демилгелерди уюштуруп жатат. Жана ошондой эле бизден Асылбек мырзага дагы терең ыраазычылык, ушундай долбоорлорду уюштуруп, ушундай бизге терең көптөгөн жардамдар берип жатат деп ойлойм. Бул курстан биз эмнелерди алып атабыз? Мындан баягы сабакта адабияттан, кыргыз тилден өзүбүзгө өтө керектүү тесттер, аналогиялык жактан, сүйлөм түзүү боюнча дагы көптөгөн баягы эң эле жөнөкөй эле нерсени биз өзүбүзгө алып атабыз да. Мисалга алганда, баягы кандай кылып, кайсыл жерден кандай салыштыруулар болот, биз мындай карап көргөндө окуучуга оор келет да бул нерсе, бирок канчалык жеңилдиги бар экенин өзүбүз түшүнүп алып атабыз. Ошо окуучуга дагы ошондой деңгээлде жеткизип бере алабыз деп ойлойм да.